ролик Ноокат районунун Исанов айыл өкмөтүнүн тургуну Чалов Төлөгөндүн колдоосу менен даярдалды. Туран биримдиги. Азыркы учурда жалпы Евразия чөлкөмүндө туран темасы кайрадан жандана баштады. Бул чөлкөмдөгү түрк тилдүү өлкөлөрдө болуп өткөн ар кандай окуялар бул теманы ого бетер күчөттү. Туран деген эмне? Качан пайда болгон? Кайрадан жандануусу жалпы түрк элдерине кандай пайда берет? Анда ирети менен карап көрөлү. Туран бул байыркы Орто Азия аймагында жашаган түрк тилдүү элдерге ирандыктар тарабынан берилген ысым. Тур деген сөз эр жүрөк, шамдагай деген маанини туюндурат. Туран аймагы болжол менен тарыхта 5-6 миллион чарчы километрден турган ири чөлкөмдү өзүнө камтыган. Жана бул аймакта көптөгөн дөөлөттөр түптөлүп өкүм сүргөн. Мисалы, Кушан жана Эфталит өлкөсү, Түрк каганаты, Аббаси халифаты, Саманиттердин эмираты, Газнавилер султаны, Караханет жана Каракытай хандыгы, Селжук дөөлөтү, Харизмшах султанаты, Чагатай улусу, Амур Темурдун империясы, Шайбанилер жана Аштарханилер хандыгы, Бухара эмирлиги. Перс адабиятчысы Фирдаусинин Шахнаме чыгармасында Улуу Туран менен Улуу Иран тиреше кеңири чагылдырылган. Өзүн Ари деп эсептеген ирандыктар зороастризм динин тутунса, көчмөндөр көкө теңир ишеними менен жашашкан. Ирандыктардын ичара түзүмүндөгү тепкичтүүлүк эркин мүнөз көчмөндөргө бир тарабынан жакпай келген. Ал эми перстер туруктуу бир аймакта отурушпаган көчмөн турандыктарды жапайы деп билишкен. Сырткы күчтөр бул тирешти өз саясий кызыкчылыктарына укмуштуудай колдонушкан. Географиялык жактан Иран жана Турандын чек арасы бир учурда Жейхун, башкача айтканда Амур дарья, ал эми кээ бир булактарга караганда Сейхун, башкача айтканда Сыр дарья аркылуу өткөн деген божомол бар. Тарыхчылар болжол менен турандыктардын бир түзүм катары калыптанганына 3000 жылдын жүзү болгондугун белгилешет. Ирандыктар менен турандыктар ар дайым эле согушкан эмес. Бир тарабынан бул эки эл жакын болгон. Жада калса, Кей Хосров, Сиявуш жана Сухраб аттуу перс улутунун баатырлары ата жагынан перс, эне жагынан турандык болгон. Дал ошондой эле Манас атабыз турандык болсо да, өз кезегинде перс улутундагы Каникей энебизге үйлөнүүсү муну тастыктап турат. Туран дөөлөтүндөгү жалпы түрктөрдүн атасы катары белгилүү Алп Эртонга эсептелет. Перс адабиятында ал башкы душман катары Афрасияп деген ат менен белгилүү болгон. Туран сөзү Караханы доорундагы Жусуп Баласагын жана Махмуд Кашкаринин эмгектеринде да эскерилген. Махмуд Ибн Валинин пикирине ылайык, учурда биз жашаган Теңир Тоо аймагына да Туран деген ат бир учурларда берилип жүргөн. Амир Тимур да өзүн Туран султаны деп атаган. Маңгыт династиясы өкүлү болгон Бухара эмирлери да өздөрүн Түркистандын падышасы же болбосо Туран акими деп аташкан. Жалпы жонунан түрк элдери Туран дегенде чыгыш Түркистандан жер ортолук деңизге чейинки аймакты элестетишкен. Түрколог Нурдин Усеевдин пикирине ылайык, Туран бул түрк элдеринин биримдиги. Ал тургай монголдорду да камтыган кеңири саясий түшүнүк. Туран бул Гун империясы, Түрк каганаты, Кыргыз дөөлөтү, Кыпчак хандыгы, Чыңгыз хан, Алтын ордо, Амир Темур жана башка улуу дөөлөттөр. Ал эми Манас эпосунда Туран тууралуу ушинтип эскерилет. Турандын болгон тукуму, төгөмүн деп каныңды, кыямын деп жаныңды, майданга кирди бакырып, түрк тукуму болгонуң келбери деп чакырып. Бул саптар Күнөс деген Кытай балбанына таандык болуп, ал Туран тукумун, башкача айтканда түрктөрдүн канын төгөмүн деп жатат. Ал эми Оругу Туран улуу журт, ужудубуз бирге го, казатта жүрөбүз жол басып, калмактарда не жазык. Деген саптар калмактардын Кайып хан деген ханына таандык болуп, ал Манаска түбү бир турандык экендигин эске салып, аман калтырышын суранып жатат. Демек, Манас эпосунда Туран биринчи кезекте түрк элдеринин, андан кийин түрк, монгол, манжур элдеринин биримдиги деп белгиленет. Кылымдар бою Иран жана Турандын душмандашуусуна ислам чекит койгон. Бул эки эл ислам динин кабыл алган соң араздашкандарын токтоткон. Мисалы, Селжук дөөлөтү учурунда көчмөн жана отурукташкан элдин гармониясы укмуштуудай өнүгүүгө алып келген. Отурукташкан элдер ич экономиканы, ал эми көчмөндөр коргонууну бекемдеп турган. Падышалар түрк тектүү болсо да, вазирлери Низамул Мүлк сыяктуу перс тектүү адамдар болгон.
жалгыз исламдын философиясы көчмөндөрдүн ички энергиясын бир нукка салып, тартиптүүлүк жана мамлекеттүүлүк деген түшүнүктү бекемдесе, перселдеринин илим-билимге өнөр кесипке болгон шыгын ого бетер күчөткөн. Перс жана түрк маданиятынын синтези катарында Фараби, Бируни, Ибн Сина, Махмуд Кашкари, Жусуп Баласагын сымал үлкөн илимпоздорду атап кетсек болот. Тарыхта көптөгөн дин душмандары бул эки байыркы элдин ортосунда согушту тандырып, бөлүп жарып, башкаруу идеологиясын колдонууга аракет кылышкан. 19-20 кылымдардагы жалпы үмбөттүн алсыроосун колдонуп, кээ бир диний айырмачылыктарды ого бетер көбүртүп, кайрадан мурункудай ирандыктар менен турандыктарды тирештирүүгө аракет кылышкан. Перс тилдүү өлкөлөрдө шиилик агымын күчөтүп, сунний мусулмандарды басмырлоо менен бирге Афганистанда согуш оту өчпөй турган жагдай жаратышкан. Ал эми совет бийлигинин таасири менен турандыктардын ички ынтымагын ыдыратып, ар бирин өзүнчө улут көрсөтүү жараяны жүргөн. Жада калса, совет бийлиги учурунда Түркияны да коммунисттик түзүм астындагы өлкөгө айлантууга күч аракеттер жумшалган. Бир тарабынан түрк элдери, СССРдин ал эми Туран ичиндеги монголдор Кытайдын таасири астында калган. 1930-40 жылдары СССР азыркы Синзианды, башкача айтканда Чыгыш Түркистанды Кытайдан тартып алууга толук кудурети жетет эле. 1944 жылы курулган Чыгыш Түркистан Республикасынын көз карандысыздыгын таанып, колдоп коюу аркылуу келечекте түрк биримдиги күчөбөсүн деген таризде тескерисинче ал аймакты Кытайларга оодара салган. Жыйынтыгында Чыгыш Түркистан Республикасынын жетекчилиги, анын ичинде улуту кыргыз болгон коргоо министри Исакбек Монуев отурган учакты жардырып да жиберишкен. СССР кулаган соң түрк тилдүү элдердин ич ара кызматташуусу күчөй баштады. 2009 жылдан бери түрк тилдүү элдердин кеңеши жыл сайын саммит уюштуруп, өз ара экономикалык, маданий жана саясий маселелерди талкуулап келишет. Түрксой уюмунун алкагында ортак маданий иш-чаралар өтүп турат. Буга кошумча дүйнөлүк көчмөндөр оюндары түрк элдеринин ынтымагын ого бетер күчөтүп жатат. Казакстандын мурунку президенти Нурсултан Назарбаев 2019 жылкы Бакудагы саммитте түрк тилдүү элдердин кеңеши эмес, түрк өлкөлөрүнүн биримдиги деп өзгөртүүгө жана түрк келечеги 2040 аттуу программаны иштеп чыгууга чакырды. Ал эми Режеп Тайип Эрдоган 6 өлкө 1 эл деген лозунг астында биригүү анын эң башкы максаты экендигин билдирди. Ал 6 өлкө Түркия, Азербайжан, Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстан. Орус медиаларында улуу Туран темасы өтө активдүү талкууланып, кээ бир серепчилердин ачык эле коркунуч туудуруп жаткан учуру. Анткени улуу Туран долбооруна жалгыз гана Орто Азия өлкөлөрүнүн аймагы эмес, Кавказ, Волга дарыясынын бою, Кырым жана Сибирь да кирет. Учурда сан жагынан 200 миллионго жакын түрк тукумундагы элдер Түркия, Азербайжан, Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан жана Кипр өлкөсүндө өз алдынча жашап келишет. Буга кошумча Орусиянын курамындагы 20 миллионго жакын Алтай, Кырым, Татарстан, Башкырстан, Саха, Якутия, Чуваш, Хакасия, Тыва, Карачай, Черкесия, Кабардин-Балкария, ошондой эле Дагестандагы Кумык жана Ногай элдери да бар. Андан сырткары Молдовадагы гагауздар, Ирандагы азерилер, Монголиядагы казактар, Кытайдагы уйгурлар, Греция, Македония, Грузия, Сирия, Ирак жана Болгарияда да түрк элдери бар экендиги маалым. Булардын көпчүлүгүнүн тили, маданияты, үрп-адаты, каада-салты, тутунган дини жана ортак тарыхы бир. Түрк элдеринин биримдиги Орусия менен Кытайдын кызыкчылыгына каршы келет. Ошондуктан бул биримдикти болтурбаш үчүн колдон келген бардык аракеттерин жасашат. Аны казак менен өзбекти, кыргыз менен казакты, өзбек менен кыргызды чабыштырып, ошол эле кезде кошуна болгон мусулман болгон тажик менен кыргызды да чабыштырып ишке ашырууга аракет кылып, ынтымактык түзүлүшкө каршы турушат. Бул да Манас эпосунда ушундайча сүрөттөлөт. Азыр түрк кор болдуң, Азиянын кыйласын алып Кытай караткан, Түркистанды түк койбой алып турат аарылар, ар кайсыңар ар журтка кошомат кылдың баарыңар. Учурда экономикалык, аскердик жана геосаясий жактан ири күчкө ээ болуп келе жаткан Түркия өлкөсү, Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстан менен болгон мамилесин мурункудан да тездик менен өнүктүрүп жатат. Түркия түркмөн тарапка деңиз аскердик техникасын берип, Өзбекстан менен аскердик жана саясий кызматташууга кол коюлду. Кыргызстанга аскердик техника берүү аркылуу аскердик альянска чакырып жатат. Ал эми казак тарап Түркиянын байрактар ТБ-3 аттуу аскердик дрондорун сатып алууга ынтызар экендигин билдирип жатат. Мунун баары батыштагы НАТО сымал түрк элдеринин аскердик күчүн бириктирген Туран армиясын түптөөгө багытталган аракеттер.
Eğer de bu birimdik işke assa, anda yıl sayın Turan askerlik birimdiginin algağında birgileşken askerlik maşğular ötüp, ofitserlerden başka ölkölerde emes, Türkiye'de okutuu mümkünçülüğü jaralmak. Korgonuu jabdıktarın birgelikte öndürüü jana çek ara çırların jüngö saluu maselelerinde ortak iş çaralar jürgüzülmek. Mından sırtkarı Uluu Türk Jolu dep atalgan sooda birimdigin jandandıruu dolboru da gelecekte Türk elderinin ekonomikalık kuwatın bekemdemek. Ağlamdaşuu zamanında jalgız bir ölkö köp iyilik jarata albaşı aydan açık. Ata bababız jalgız attan çaŋ çıkpayt, jalgız darak bak bolboyt dep bekerinen aytkan emes. Jaman öz ağasın ağalay albay, kişi ağasın sağalayt bolboston, jalpı Türk elderinin birigüü uaktısı geldi. Turan ideologiyası bol ulut katar emes, musulmanlardın birimdigi katarı kalıptanışı gerek. Bul albette bütündöy musulman aalamına jayılışı bışık. Jaratkan Allah jalpı musulman koomçuluğuna ıntımak, akıl esminin hareket kuluğunu nasip etsin. Kudayım jalpı ümmetke birimdik verip, içten çıkkan satkındardan saktasın. Din düşmanlarının boordoş musulmanlar ortosunda fitne çıkaruu niyetin jokko çıkarıp, amal köylügün öz başlarına oğudarsın. Jaşasın Turan, jaşasın ümmet birimdigi.